Өкмөттүн өкүлү, Министерство финансынын өкүлү. Айткылачы, мына 6%-тен силер берип атпайсыңарбы азыр? Айыл чарба кредитине. Канча процентке силердин портфелиңер азайды, же канча процентке силердин субсидированиңар көбөйдү? Так айткылачы, 6% боюнча. Урматтуу Табалдык Апырович, айыл чарбаны каржылоо 5 долбоор боюнча бүгүнкү бюджетте 328 миллион каралган. Бул суммага 3,3 миллиард сом кредит берилет элге. Анын ичинен мал өстүрүүгө 60%. Сиз мага айтыңыз, 6%-тен канча азайды, канча көбөйдү акчаңар субсидированияга? 6%-дан эчтеке азайган жок. Анткени мен жооп берип атам, Табалдык Апырович. Айыл чарбага 10%-дан, өсүмдүк өстүрүүгө 10%, ал эми айыл чарба өсүмдүгүн кайра иштетүүгө 6%-дан берип атабыз. Бул эми рахмат. Эми силер мына азыр 7%-ке каршы болуп атасыңар. Айырмасы эмне? 6% менен 7%. Силер депутаттардын башын айландырбай так айткыла. Бул биздин дыйкандар үчүн керектүү мыйзам. 7%-би 7%. Бир тыйын акча көбөйбөйт. Дыйкандардын саны азайышы мүмкүн, бирок биздин элге жеңилдик да. Туурабы? Субсидировать эткенде биздин мамлекеттик банкты субсидировать этип атасыңар. Ушуларга калып атат пайдасы. Табалдык Апырович, 6% айырмасы. Биз болсо 11% субсидирование этип атабыз. Ал эми 10% менен 6%-дын айырмасы 4%-ды Комбанк өзүнүн каражатынын эсебинен берип атат. Өкмөттүн эсебинен эмес. Ошону мен айтып атам. Мына силер президенттин өкүлү да азыр каршы калгандай жооп берип атат да бул жерденчи. Силер 6%-ты мына мамлекеттик каналдардан бир айдан бери күпүлдөп айтып атасыңар. Биздин өкмөт жакшы деп атат, 6%-тен берип атабыз деп. Бул жерде 7% бул элге керектүү, дыйкандарыбызга керектүү. Биз сельскохозяйственный өлкө болгондон кийин биз колдошубуз керек да. 700 миллиондон көбөйтпөсөңөр көбөйтпөгүлө эми. Зато биздин элибизге жеңилдик болсун. Евразеске кирдик мына. Айтып атабыз, ценовой политикадан биз алдырып атабыз деп атабыз баа жагынан. Анан аздан кредит бербесек, анан эмнени айтып атабыз анда? Анда олтура берели, кайра иштетүүчү заводторубуз иштебесин. Башкасы иштебесин. Эми айылдын негизги айылдагы биздин 60%-тен ашык биздин жарандарыбыз ушул кредит менен жан багып атат. Сөздүн ачыгы. Мунун кайтарымдуулугу 98% болуп атат. Бул деген бул өтө жакшы нерсе. Ошон үчүн урматтуу депутаттар, бул жерден биз коркпошубуз керек. Мен колдойм. Субсидировать этпесе башка жол менен тапсын. Гранттарды алып келип туруп биздин айлык мына мамлекеттик банктар аркылуу берсин 5%-тен, 2%-тен. Бирок өкмөт бети так өзүңөрдүн позицияларды айткыла, 6%-тен берип 10 секунд кош коюңуз. Кайрадан бул жерде бул саясий чечимдер болуп атат, эмне болуп атат мен түшүнбөй атам. Бул жерде биз эл үчүн алып чыгып атабыз. Бул жерде бул мыйзамды силер колдошуңар керек. Рахмат. Табалдык Апырович, уруксат этсеңиз кыска айтканга аракет кылайын. Биз 10%-дан эле элге берилип атат. Бирок болсо жанагы айыл чарбаны кайра иштетүү сектору боюнча 6 банк менен сүйлөшүп, банктар өзү чечим кабыл алышты. Биз 4%-ды банктардын эсебинен берели субсидияны деп. Өкмөт болсо баарын эле 10% жана 11%-ды субсидирование кылып атабыз. Урматтуу, тоорго мен жооп берип коеюнчу.